Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мына биринчи хадис бүтүп, эми экинчисин баштайлы. Экинчи хадистагы ушул биринчи хадисти риваят кылган Умар радhiyallahu anhu бул хадисти риваят кылат да. Биринчи, экинчи хадисти окуйлу, анан түшүндүрүп кыргызчасын анан кээ бир керектүү пайдаларды айтабыз. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Бұл екінші хадистағы жоғарыда айтып кеткенде Умар разияллаху анху риwayat кылганда. Жана биринчи хадисте биз унутуп кеттибиз. Ошо Умар разияллаху анху жөнүндө кыскача айтып кетели да. Умар бул пайгамбарыбыздын эң жакын, эң белгилүү сахабалардын бири да. Өзүнүн аты Умар, атасынын Хаттаб, Умар ибн Хаттаб. Бул исламдагы Фарук деген өзүнүн лакабы бар да, ошол менен белгилүү болгон да. Бул киши эң улук сахабалардын бири Абу Бакр Сиддик радhiyallahu anhuдан кийинки эле улук сахаба болгон да. Биздин ахли суннада акыйдасында биз биринчи Абу Бакрди сахабалардан, андан кийин Умарды, андан кийин Усман, Али жана андан башка сахабаларды ошо тартип менен жакшы көрөбүз да. Ошолордун бири болгон Умар радhiyallahu anhu да. Бул Абу Бакрден кийин Абу Бакрдин тандоосу менен мусулман дүйнөсүнө башчылык кылган да. Пайгамбарыбызга көптөгөн кызматтар кылган. Анан бул киши өзүнүн тарыхында өтө адилеттүүлүгү менен белгилүү болгон да. Өтө адилеттүү, анан курч адам болгон. Эч качан немеден коркпогон, чындыкты айткандан коркпогон жана ошол эле моментте күчтүү дагы, адилеттүү да, кыйын киши болгон да. Бул киши бизге көптөгөн хадистерди ривayat кылган. Алла кишиге ыраазы болсун. Алымдардын ачына караганда ошо жалпы ривayat кылган хадистердин саны 500төн ашыгыраак да. Бардык китептерде бар да. Бул кишинин тарыхы өтө чоң. Көптөгөн китептер жазылган. Пайгамбардын өмүр баянында, сахабалардын өмүр баянында дагы өтө чоң ролду ойногон киши болуп саналат да. Бул кыскача ушул кишинин таржымалы. Дагы ушул киши биринчи хадисти ривayat кылгандай эле экинчи хадисти ривayat кылат. Бул хадис, ошо хадиси Жибрил деген ат менен белгилүү да. Жибрил алейхиссалам хадис депчи. Анткени азыр могу хадисти окуп түшүндүргөндөн көрөсүздөр. Бул хадис мындайча айтканда исламды кыскача өзүнө камтыган хадис да. Исламдан баштап те кыяматка чейинки сон белгиленче кыскача өзүнө камтыган хадис. Өтө көп пайдалар ичине камтыган. Сиздер азыр окуп туруп анан кыскача түшүндүрүп беребиз. Умар разияллаху анху мындай деп ривayat кылат да. Bir günü biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığında oturgamız deydi da. Demek Umar'dagı başka sahabalar da var. Anan deydi.
Zata yawm iz tala alayna rajulun. Ошондой отурган кезибизде дейт. Бизге бир киши кирип келди дейт. Ал кишинин сыпаты кандай дегенде, iz tala alayna rajulun shadidul thiyab дейт. Кийимдери апапак кийинген киши. Shadid sawadi sha'r. Чачы болсо капкара. La yura alayhi asar safar дейт. Мындай карасаң дейт, сапарда жүргөн кишидей болуп көрүнбөйт. Wala ya'rifuhu min ahadin. Ошо отургандардан дейт, бирөөсү да ал кишини тааныбайт. Hatta jalesine anan ошол киши келип, hatta jalesine mesafasine yukbade илеге. Пайгамбарыбыз жанына келип, тизелеп, эки тизесин пайгамбардын эки тизесине тийгизип отурду деп атат. Мындай маңдай тезге пайгамбарга эки тизесин өзүнүн эки тизесин чөгөлөп отурду. Вада каффайhi ala fakhidayhi. Жана эки колун эки санына койду. Коюп отурду деп. وقال يا محمد. Анан мындай деп айтты. وقال يا محمد. Эй Мухаммад деп. Пайгамбарга суроо кылып атат. Не себептен эй Мухаммад деп мындай атынан чакырып айткан, анан кийин түшүндүрүп атканда айтам. Шундай деп айтты. Я вaqala ya Muhammad. Эй Мухаммад деп пайгамбарыбыз кайрылды. Мындай деп айтты. Ахбирни ал ислам. Мага ислам жөнүндө айтып берчи dedi. Ислам деген бул эмне деп сураганда, пайгамбарыбыз мындай деп жооп берди. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal bayta in istata'ta ilayhi sabila. Пайгамбарыбыз мындай деп жатат. Ислам бул дейт. Сенин дейт, ушу ла илаха иллаллах деп жана Мухаммад Расулуллах деп шахадат берүү деп. Ушу Аллах Тааладан башка сыйынып татып жок. Жана Мухаммад анын элчиси деп өлүп берүү. Жана ошондой эле намаз окуу, жана ошондой эле зекет берүү, жана ошондой эле Рамазанда орозо карман, жана Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн ушу хажга барып, ушу хаж амалдарын өтөп берүү, аткарып берүү эгерде ошого кудуретиң жетсе деп пайгамбарыбыз исламдын 5 түркүн айтып, ислам деген ушу деп бул кишиге жооп берди. Андан кийин ал киши мындай деп сурады. Ал киши мындай ушу сурагандай мындай деп, "Кала садакта, туура айттың" dedi. Өзү сурапты, туура айттың dedi. Анан Умар разияллаху айтып жатты. "Фа ажибна лаху ясалуху исуддаку." Биз таң калдык дейт да. Өзү сурап алып дейт. Кайра туура айттың дейт. Конечно, бул неме болот да, туурабы? Таң калыштуу болот, өзү сурап туруп кайра туура айттың дейт. Анан кайра мындай деп сурады. "Кала фахбирни анил иман." Мага иман жөнүндө айтып берчи деп пайгамбарыбыз кайрылды. Пайгамбарыбыз мындай деп айтты. "Кала an tu'mina iman деген an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi." Иман бул сен Аллах Таалага ишенүү, иман келтирүү. Жана анын периштелерине ишенүү, жана анын китептерине ишенүү, жана анын пайгамбарларына ишенүү, жана кыямат кайымга ишенүү, кыямат күнүнө ишенүү. 5 болду. Алтынчысы ту'мина бил qadari khayr. Жана алтынчысы тагдырга ишенүү. Тагдырдын жакшылык, жамандыгы бир гана Аллах Тааладан болушуна деп ишенесиң деп имандын ушу 6 түркү менен жооп берди. Андан кийин сурап аткан киши дагы "Кала садакта." Дагы айтты, туура айттың дейт. Андан кийин кайра мындай деп суроо болот деп. "Кала фахбирни ан ихсан." Анда мага ихсан жөнүндө айтып берчи. Ихсан деген эмне деп? Пайгамбарыбыз мындай деп жооп берди. "Ихсан an ta'budalloha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Ихсан бул дейт. Сен Аллах Таалага сыйынып атканда, ошо Аллах Тааланы көрүп тургандай сыйынуу бул ихсан болуп саналат. Сен Аллах Тааланы көрө албасаң дагы, анда Аллах Таала сени көрүп турат. Демек, ибадат кылып атканда сен ушун Аллах Тааланы көрүп тургандай болсоң дейт. Бирок сен көрө албайсың дейт. Бирок да сен Аллах Таала ошо сыйынып атканда сени Аллах Таала көрүп турат деп. Ихсан деген өзү мындайча айтканда жакшылык кылуу деген билдирет да, түшүнүктүү? Жакшылык кылуу деп. Анан ибадат жагында карасак, ихсан деп айтсак, ибадат жагында түшүнүк менен караган болсок, ихсан бул Аллах Таалага ушундай чындыктыгы менен ушу көрүп тургандай болуп сыйынып, ушу мен көрө албасам да Аллах Таала мени көрүп турат деп, ушу бардык денең менен, жүрөгүң менен берилип ибадат кылышыңды, ибадаттын туу чокусун ихсан деп коет да. Эгерде бир кайсы бир адам ушул деңгээлге жетип сыйган болсо, анда ихсан деп саналат да. Түшүнүңүздөрбү? Аны жана башка бир адамдарга да жакшылык жардам берген болсо, муну да ихсан деп айтып коет да араб тилинде. Бул жакшылык тарабында. Ибадат тарабында ушундай Аллах Тааланы көрүп тургандай сыйынып, мени көрүп да, мен аны көрө албасам да Аллах Таала мени көрүп турат деген мааниге ээ болсок, ушуну ихсан болот. Андан кийин бул киши сурап аткан киши дагы мындай деп кала. Фахбирни ан-саа. Дагы мага кыямат жөнүндө айтып берчи деп атат да. Кыямат качан болот?
ошол жерде айтып берчү дегенде пайгамбарыбыз мындай деп айтты. Кала мал мас'ул анха би a'lama min as-sa'il дейт. Ошо сен өзүң сурап атасың дейт да, бирок да сен деле ошо кыямат жөнүндө качан болоорун билбейсиң дейт. Мен деле сага окшошмун. Сен мага караганда илимдүүрөксүң, сен билбегенден кийин мен кантип билмек элем деп атат да. Баягы ушинтип жооп берип койду. Монусу сурап аткан кишиге пайгамбар ушинтип койду да. Суралып аткан кишиге караганда илим азыраак. Демек сурап аткан киши билбесе, суралып аткан киши кантип билсейин деп жооп берип койду. Фахбир анда ал киши мындай сурап аткан киши мындай деп. Кала фахбирна ан амарати. Андай болсо мага белгилерин айтып берчи деди. Түшүнүңүзбү? Кыямат күнүнүн белгилерин айтып берчи дегенде. Пайгамбар мындай деп, "Кала анталида амату раббатаха ва антара al-hufata al-urata al-alata ri'asha yatatawaluna fil bunyan." Пайгамбар мындай деп жатат. Кыямат болушунун себептеринин бири деп анталида амату раббатаха деп. Ама деген сөз мындай жатканда күң деп айтылат да. Күң деген сөз түшүнөсүздөр да? Кул аялды күң деп коет да. Ошо кыяматтын бир белгиси ошо күң аял өзүнүн кожоюнун төрөшү деп атат да. Өзүнүн кожоюнун төрөшү кыямат белгиси. Эми алдындар муну мындай түшүндүргөн. Мунун мааниси ошо кыяматка жакындаганда ошо көптөгөн түшүндүрүшкөн да. Ошолордун бири ошо кыяматка жакындаганда ошо ата-энесине ак болуп, ата-энесине акарат кылган балдар көбөйөт деген да. Өзүнүн ошо ата-энесине ошо кожоюн сыяктуу болуп алат деген мааниде айтылган да, түшүнүңүзбү? Бул кыямат белгиси деген. Жана ошондой эле бир белгиси илгери согуштар болуп, анан ошо согушта колго түшкөн ислам дининдеги эмес аялдар, кафир аялдарды колго түшкөндө күн катары болуп калган да, кул катары болуп калган да. Анан ошол күн болуп жүргөн кезде өзүнүн кожоюну болот да, ошол анан кожоюндан эгерде бир баланы төлөп калган болсо, ошол баласы ошол энесинин ошо азаттыкка, боштондугуна чыгышына бир себеп болот да. Кийин жүрүп ошо киши дүйнөдөн өтүп кеткен убакта анан ошол эки ошо баласы аркылуу боштукка жетип кичине даражасы көтөрүлгөнгө карата айтылган мааниде болуп, ошо өзүнүн баласынын кожоюн деп аталып калган да. Түшүнүңүздөрбү? Дагы бир мааниси ошол кыяматка жакын ошолой көптөгөн согуштар болуп, анан ушундай күң аялдардын көбөйүшүп, жана алардын төлөгөн балдар көбөйөт. Анын аркасынан энелери боштондукка чыгат деген мааниде айтылган да. Түшүнүңүздөрбү? Ошонун бир белгиси болот. Андан экинчи белгиси ва антара al-hufata al-urata al-alata ri'asha yatatawaluna fil bunyan. Дагы бир экинчи белгиси ушундай бир заман келет. Ушу талаада эле жылаң айлак жүргөн адамдар эле кой кайтарып талаада жүргөн жылаң баш, жылаң айлак жүргөн, мындай айтканда жакыр адамдар, талаада жүрүп мал багып жүргөн адамдар эле бир күнү караса эле жанталашып, жарышып, атамдашып, бийик тамдар сала башташат деген да. Кыяматтын бир бөлүгүндө ошундай карасаңыз бир-бирине чогушат да. Жакырчылыкта жүрүп, талаада жүрүп эле, ой кайтарып жүрүп эле, мал кайтарып жүрүп эле бир күнү караса эле тамдарды салып, бийик тамдарды салышып, жарыша баштайт деген да. Мына ушул пайгамбарыбыз ушундай эки белги айтты да. Бул кыяматтардын ушул айтылып кеткен нерселер бул кичик белгилер да. Кыяматтын белгилери мисалы экиге бөлүнөт, чоң белгилер, кичик белгилер. Чоң белгилер да бар да. Чоң белгилердин бири мисалы жанагы Иса алейхиссалам асмандан түшүп, күн батыштан чыгып дегендей. Жер жүзүндө түтүн каптап, анан бир жаныбар келет. Жана Махди деген бир киши чыгат. Даджал деген Алла Тааланын бир махлук чыгат. Ошого окшогон чоң белгилер бар да. Бул кичик белгилерин пайгамбар айтып кетти. Мына ушунтип айткандан кийин Умар разияллаху анху айтып атты. Сумман талак деп. Ушул киши ушул суроолор жооп, пайгамбар ушундай жооп бергенден кийин анан туруп кетип калды деп. Фалабисту малиен деп. Анан ушул окуядан кийин мен бир топ убакыт өткөрдүм дейт да. Кээ бир риwayatта 3 күн деп келген, кээ бир риwayatта башкача айтылганда бир топ убакыт өткөрдүм дейт. Ошол өткөргөндөн кийин пайгамбарыбыз мага мындай деп айтты. Сумма кала я Умар. Пайгамбарыбыз мага мындай деп айтты. Умар, атадри масал, баягы суроо берген кишини билесиңби деп айтты дейт. Анан мындай деп жооп бердим дейт. Култу Аллаху ва расул алам. Алла жана анын элчиси гана билет, мен биле албайм деп жооп бердим дегенде пайгамбар мындай деп айтты. Кала Фаинна Джибрилу атаку юаллимку динекум. Ошол суроо берип аткан киши бул Джибрил алейхиссалам, периште болчу. Силерге келип, ошол силерге диниңерди үйрөтүп кетейин деп келди деп.
көрдүңүздөр, мына периште адам жүзүндөгү динибизде өтүп кеткен. Муну имам Муслим өзүнүн китебинде ривайет кылган. Эми бул башынан мындай караган болсок, мына биринчиден ошо периште адам кейпинде келип пайгамбарыбызга ошо суроо узатып, биринчи ошо ислам жөнүндө сурады да. Анан пайгамбарыбыз исламдын 5 түркү жөнүндө жооп берди да. Бул исламдын 5 түркүн мындан кийинки келе турган хадис бар. Ошо атайын ушу 5 түркүгө арналган хадис, ошол жөнүндө 5 түркүндө ошол хадисти түшүндүрүп атканда айтабыз. Биз азыр иман жөнүндө сөз кыла берсек болот да. Пайгамбарыбыз ошо ислам жөнүндө суралгандан кийин анан иман жагын өттү. Экинчи иман жөнүндө айтып берчи дегенде, иман бул сенин ошол нерселерге иман кетиришиң деп 6 нерсени айтты. Эми ошолорду кыскача түшүндүрсөк. Иман деп мындайча айтканда 6 нерсени өзүнүн ичинде камтыган нерсени түшүнөбүз да. Биринчиси мына Алла Таалага иман келтирүү, анын периштелерине жана китептерине, пайгамбарына, кыямат күнүнө жана тагдырдын жакшылык жаманына иман келтирүү түшүнөбүз да. Дагы бир нерсе айтып кетчү турган нерсе, мына бул жерде бул хадисти көрсөңүз, иман менен исламды айырмалап айтты. Түшүндүңүздөр да? Биринчи ислам жөнүндө сурады, андан иман жөнүндө айтып берди да. Бул ушундай. Эгерде биз ислам менен иман чогуу келип калган убакта, мисалы бир жерде бирдей айтылып калган убакта, анда ислам, бул дин исламдагы тышкы амалдарды түшүндүрөт да. Мисалы бизге көзгө көрүнүктүү амалдарды ислам деп түшүндүрөт. Намаз окуу, зекет бер, орозо карма депчи. А иман деп жүрөккө байланыштуу ишенимди түшүндүрөт да. Түшүнүңүздөрбү? Экөө бир келип калган убакта. А эгерде экөө жалгыз ислам келген болсочу, ислам деп келсе, анда биз ислам менен катарында иманды деле толук түшүнүп кете беребиз. Иман да өзүнчө келип калса, ошо иман менен кошо исламды толук түшүнүп кете беребиз да. Түшүнүңүздөр да? Ошону кээде экөө чогуу келип калган убакта, ислам дегенде иман деп экөө бир келип калса, ошо хадисте келген сыяктуу анда тышкы амалдарды ислам деп түшүнөбүз. Көзгө көрүнүктүү амалдарды, намаз окуу, орозо карма, зекет берүү сыяктуу. А иман деп жүрөккө байланыштуу, көрдүңүздөрбү? Айтып 6 нерсе иман келтирүү деп жүрөккө байланыштуу. А эгерде өзүнчө келип калган болсо, иманга ислам кирип кете берет. Түшүнүңүзбү? Жана ошондой иман исламга кирип кете берет да. Түшүнүктүү болду да бул жагы. Анан кээде таң калып сурап калбаш керек, ислам эмнеге мындай, иман деп кандай түшүнөм деп ошондой кылып айтып. Эми биз ошо иман жөнүндө сөз кылалы азыр. Иманды пайгамбарыбыз ушу 6 нерсе менен түшүндүрдү. Бул иман деген эмне дегенде, биринчисин айтып өттү. Алла Таалага иман келтирүү деди. Эми Алла Таалага иман келтирүү кандай болот дегенде, айтып кетели. Ошо иман келтирүү Алла Таалага төмөнгүчө болот да. Муну Мухаммад ибн Солих ибн Утейм өзүнүн китебинде мындай деп түшүндүргөн. Алла Таалага иман келтирүү 4 нерсе менен болот деген. Биринчиси ошо Алла Тааланын бар экенине ишенүү да. Алла Тааланын бар экенине ишениш керек. Ар бир адам Алла Тааланын бар экенине ишениш керек. Бирок да бул бар экен деп ишенип коюш эле Алла Таалага иман келтирип мусулман болушка шарт түзбөйт да, сразу эле кирип кетпейт. Анткени кээ бир адамдар Алла Тааланын бар экенине ишенет, бирок да имандын башка нерселерине иман келтирбейт да. Биринчиси ушул болду, Алла Таалага иман келтирүү. Экинчиси бул Алла Тааланын рубубият сыфаты деп коет, рубубиятына деп коет. Рубубият деген мындайча айтканда Алла Тааланын ушул кылган иштери, өзү жасап аткан иштери өзүнө гана таандык, өзү гана башкарат деген сыпатына ишениш керек да. Демек, мына Алла Тааланын кылган иштерге бизди жараткан, бизге жан берет, жаныбызды алат, рызкыбызды берет, ааламды башкарат да. Бардык ааламда жүрүп аткан иштин баарын Алла Таала өзү көзөмөлдө өзү аткарып турат да. Мына ушундай нерсенин баары бир Кудай Таалага таандык. Ушул нерсенин баарын Алла Таала өзү гана аткарат, өзү гана башкарат деген ишенимди болуш керек да. Бир гана ааламга Алла Таала өзү кожоюн деп. Мисалы, Фатиха сүрөсүндө окуп атпайсызбы? Алхамдулиллахи роббил аламин. Ааламдын кожоюну болгон Аллага мактоо болсун. Демек, ааламдын кожоюну бир гана Алла Таала деп түшүнүш керек да. Мындан башка эч бир зат бул ааламга кожоюндук кыла албайт деп түшүнүш керек. Жана бул экинчиси болду. Эми үчүнчүсү Алла Тааланын өзүнө таандык болгон, өзүнө тиешелүү ысым сыпаттары бар да. Алла Таала Кур'анда мындай деп атат: "Валиллахи ал-асмаул хусна фад'ууху биха". Алла Таалага таандык ысым сыпаттар бар. Ошол ысымдарды, сыпаттарын айтып Алла Таалага
сыйынгыла деп дуба кылгыла деп келет да. Демек Алла Тааланын өзүнө таандык ысым сыпаттары бар. Буга эч бир махлук аралаша албайт. Тең де келе албайт. Түшүнүңүздөрбү? Мисалы ысымдар кайсы дегенде, мисалы Алла Таала уучу, Алла Таала көрүүчү, Алла Таала кудуреттүү, Алла Таала рызык берүүчү, Алла Таала өлтүрүүчү, тирилтүүчү, баардык аламды башкаруучу деген өзүнүн ысымдары бар. Ошондой эле Алла Тааланын сыпаттары бар. Алла Таала угат, көрөт, Алла Таала билет, Алла Таала данышман, жана ошондой эле өзүнүн Алла Тааланын жүзү бар, өзүнө ылайык, Алла Тааланын өзүнүн колу бар, өзүнө ылайык деген сыпаттары бар да. Ушунун баарына тең биз ушу Алла Таалага ушул ысым сыпаттар Алла Таалага тиешелүү, өзүнө ылайык, бул нерселер эч бир махлук аралаша албайт дагы, бул окшошо албайт деп этикат кылышып, ишенимди көрсөтүш керек да. Бул үчүнчүсү болду да. Төртүнчүсү ушу Алла Таалага ыйман келтирүүнүн төртүнчү белгиси. Ушу жалгыз гана Алла Таала ушу өзү ааламды жаратып, ушул ааламды башкарып аткандан кийин жана ушундай жогорку сыпаттагы көркөм ысым сыпаттарга ээ болгон Алла Таала өзү гана жалгыз гана ибадатка татыктуу деп ишеним көрсөтүш керек да. Муну улухия сыфат деп коет да. Алла Таала гана өзү гана ибадатка татыктуу. Алла гана махлуктарга ошо мага сыйынгыла деп буйрук берген, баардык махлуктар ошо Аллага гана сыйыныш керек. Алла Таала Кур'анда айтат: "Фa'будуллах ва ла тушрику бихи шай'a". Алла Таалага сыйынгыла жана ага эч бир шерикти кошпогула деп айтат. Мына ушу төрт нерсе сөзсүз Алла Таала ыйман келтирип атканда биздин жүрөгүбүздө болуш керек да. Алла Тааланын барекендигине жана Алла Тааланын улуу сыпатына баардык иштерди башкаруучу Алла Таала деп, жана ошондо Алла Тааланын өзүнө таандык ысым сыпаттары бар. Буга эч бир махлук аралаша албайт, тең да боло албайт, окшош да боло албайт. Жана төртүнчүсү, баардык ибадаттар Кудай Таалага арналыш керек. Эч бир махлук сыйынууга татыктуу эмес. Бир гана Алла Таала сыйынып татыктуу деп ыйман келтириш керек да. Мына бул кыскачасы ушунда. Бул биринчиси болду. Экинчиси ва малаикати. Алла Тааланын периштелерине ыйман келтирүү. Алла Тааланын периштелерине ыйман келтирүү дагы бул төмөнкү нерселерди каптайт. Биринчиден, ошо периштелердин бар экенине ыйман келтириш керек. Периштелер бар. Алла Тааланын махлуктары. Алла Таала буларды нурдан жараткан да. Биз топурактан жараткандай эле, бул пайгамбар хадисинде баяндалган, Сахih Муслимде келгендей, булардан нурдан жаралган да. Биринчиси ушу Алла булардын бар экенине, жаралган махлук экенине ишениш керек. Жана булардын периштелердин ар кандай өздөрүнүн иштери бар да. Алла Таала тапшырган иштери бар. Мисалы Жибрил деп жана биз айтып кетпедик, периште бул пайгамбарлар менен Алла Тааланын ортосунда элчи. Мунун иши ушундай деп билдик. Жана ошондой эле Микаил деген периште бар. Бул жана жан чачын ушундайга байланыштуу болгон периште. Жана Исрафил деген периште бар. Бул тиги кыямат күнү жана нафх деп коет, мындай сурнайды тарта турган периште бар. Жандарды киргизип чыгара турган периште бар. Жана ошого окшогон көптөгөн периштелер бар да. Ошол ар кимдин өзүнүн амалдары бар. Мисалы Алла Тааланын аршын көтөрүп турган периштелер бар. Жан ала турган периштелер бар. Кабырда сурак кыла турган периштелер бар. Көптөгөн бейиш тозокто кызмат кылган периштелер, бейиште кылган периштелер бар да. Демек, ар бир периштенин өзүнө тапшырылган амалы бар да. Биз ошону ушундай амалдар ушундай экенин билебиз. Муну кантип билебиз? Ушуну бизге Куранда же сүннөттө айтылып келсе билебиз да. Айтылбаганына өзүнүн периштелер бар, ошолордун өзүнө таандык амалдары бар деп билебиз. Эгерде Куран сүннөттө мындай амал десе, мындай амал кылат экен деп биз билишибиз керек да. Бул ушул. Жана үчүнчү ошондой эле бизге аты аталган периштелер бар. Аты аталбаган периштелер бар да. Аты аталганына ошо аты ушундай деп таанышыбыз керек. Аты аталбаганына жалпы жолуна периште деп гана билиш керек. Аты аталганын Жибрил, Микаил, Исрафил деп келбеди, жана ошондой эле ошол периштелердин бизге келген Куран сүннөттө келген сыпаттары бар да. Мындай жаратылган, тигиндей жаратылган деген сыпаттары бар. Ошого жараша ишениш керек да. Мисалы периштелердин канаты бар да. Алла Таала Куранда айтканда: "Жаилул малаикати ули ажнихатин масна ва суласа руба" деп. Ошо периштелерди канаттуу болуп жараткан дейт. 2, 3, 4 канаттуу болуп деп айтканда, периштелердин канаты бар. Жана ошондой эле периштелер тамак аш жешпейт. Алла Тааланын буйруктарын эч бир кыңкысыз, эч бир мындай баш тартпастан аткарышат. Кайсы жерде болбосунчу.
ушундай макулукка жараткан ошого окшогон сыпаттар келген сыпаттарда биз ишенишибиз керек да. Айтылбаган сыпаттарына жалпы гана ишенип коебуз. Өзүлөрүнө ылайык сыпаттар бар. Бизге айтылган сыпаттар ушулар деп буга толук ишенишибиз керек. Мисалы айтып кетсек, пайгамбарыбыз ошо Жибрейил алейхисаламды, Жибрейил айтып атпайсызбы, ошо 2 жолу өзүнүн өңүндө көргөн да. Айша энебиз радиаллаху анха ушундай деп айтат да, бул Бухари деген хадисте 2 жолу ошо периштенин Жибрейил алейхисалам кандай экенин өзүнүн 2 жолу көргөн да. Биринчиси ошо Меккеде дават кылып жүргөн убакта, Меккенин талаасында, экинчиси ошо асманга көтөрүп, жана 5 убакыттын намазды парыз кылып алып келбеди бизге. Ошол убакта аны көргөн да. Ошону сыпаттаган биринде ошо Жибрейил алейхисаламдын 600 канаты бар деп 600 канаты менен көргөн да. Ошонун бир канат делеби, же ошо жалпы канаты мында горизонтту тосуп калган да. Жок, ачык, ушунчалык периштелер чоң, аябай чоң көркөм сулуу макулуктар болот да. Ушундай биз ыйман келтиришибиз керек да, периштелер ушундай кылган амалдарына, алардын иштерине, сыпаттарына, аттарына Куран сүннөттө кандай айтылып келген болсо, ошо айтылганга жараша, айтылбаса жалпы ыйман келтириш керек да. Булар дагы бизге окшогон макулуктар. Алла Таалага эч качан күнөө иш кылышпайт, Алланын буйругун четке какышпайт да. Бул ыймандын экинчи түрү деп көрсөтүлөт. Ыймандын экинчи түркү бар. Андан кийинкиси кутуби, кутуби. Алла Тааланын китептерине, түшүргөн китептерине ыйман келтирүү да. Бул ыйман китептерге ыйман келтирүү дагы ушундай болуп саналат. Биз ошо Алла Таала түшүргөн китептер бар деп ишенишибиз керек экен биринчиден. Андан кийин ошо китептердин аты аталган китептер бар. Мисалы Куран, Таурат, Инжил деген, Забур деген китептер айтылган да. Ошолордун аты менен ишенишибиз керек, жана аты аталбаган китептер да бар да. Ага жалпы ишенишибиз керек. Мына биринчи Алла Таала түшүргөн китептер бар. Алардын аттары келсе, ошол китептердин аттарына ишенишибиз керек, жана ошол китептерине биз амал кылышыбыз керек. Ошо китептердин акыркысы биз Куран Карим, ошонун ичине биз Куран Каримде эмне жазылган болсо ошого амал кылып аскарышыбыз керек да. Ошондо биз китепке ыйман келтирген болуп саналабыз. Эгерде биз китепке амал кылбаган болсок, анда китепке ыйман келтирбеген сыяктуу болуп калабыз да. Ошо китепте эмне жазылган болсо, колубуздан келишинче жетишинче ошо китептердин эмне өкүмдөр келсе, Алла Таалага ошого ыйман келтирип амал кылышыбыз керек. Жана урматташыбыз керек, муну окушубуз керек, ичиндеги илимдерди үйрөнүшүбүз керек да. Ошол китепке ыйман келтирүү ошо болуп саналат. Эң негизгиси ошону окуп үйрөнүп, жашообузга киргизип амал кылуу да. Алла Таала жана муну Алла Таала тараптан Алла Таала өзү айткан, өзү сүйлөгөн сөз китеп деп таанышыбыз керек да. Бул үчүнчү түркү болду. Төртүнчүсү Расулы. Алла Тааланын пайгамбарларына ыйман келтирүү да. Алла Тааланын бизге өзүнүн макулуктарына, ошо адамдарга жиберген көптөгөн пайгамбарлар болгон да. Адам алейхисаламдан баштап биздин акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көптөгөн пайгамбарлар өткөн. Булардын кээ бирөөсүнүн аты, 22 пайгамбардын аты Куранда келген. Кээ бир пайгамбарлардын окуялары бизде Куранда айтылган. Мисалы Муса, Иса, Давуд, Сулайман пайгамбарлар, ошол пайгамбарлардын аттары аталып, бизге алардын кээ бир өткөргөн, баштарынан өткөн окуялары бизге айтылган. Биз ошо айтылган пайгамбарлардын аты аталып келген пайгамбарлардын аты менен кошо ыйман келтирип, аты аталбай келген пайгамбарлар да бар. Бизге айтылбай калган, биз билбеген пайгамбарлар да бар да. Ошон үчүн Алла Таала Куранда айтпай, биз сага Мухаммад кээ бир пайгамбарлар жөнүндө кабар бердик, кээ бир пайгамбарлар жөнүндө кабар берген жокпуз да. Демек ошондой эле биз аты аталган пайгамбарлар аты менен ишенип, аты аталбаган пайгамбарларга жалпы ишенип, жана баары тең ушу Алла Тааланын элчиси болуп, Алла Тааланын буйруктарын адамдарга жеткирип келген деген гана ишенимди болуш керек да. Булар эң жакшы такыла адамдар болушкан. Анан акыркысы ушу пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен бүткөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин пайгамбар келбейт да. Акыркы пайгамбар ошол. Жана булардын пайгамбарлардын айткан сөздөрүн, ар бир пайгамбардын өзүнүн коому өзүнүн ошо убагында жараша айткан сөздөрүнө амал кылып ошону этиш керек. Биз да ошол сыяктуу эле биздин заманга келген пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ээрчип, ошонун осуяттарына так аткарабыз да. Ошол кандай деген болсок, ошо пайгамбар кандай деген болсо ошону аткарып, ар бирибиз өзүнүн осуятын алып жашообузга киргизишибиз керек. Аны сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек, ээрчишибиз керек. Жашоосун окуп үйрөнүшүбүз керек. Анан ошондо
пайгамбарга ыйман келтирилген болуп саналабыз да. Бул мына пайгамбарларга ыйман келтирүү болуп саналат. Төртүнчү түркү болсо. Андан кийинкиси валеумул ахир. Бешинчи түркү ыйман. Бул кыямат күнүнө ыйман келтирүү. Кыямат күнүнө ыйман мындайча айтканда көп нерсени ичине камтыйт да. Мына айтканда кыяматтын болушу, ошо кыяматка байланыштуу бейиш тозок бар экенине, кыямат ушу бейиш тозокко киргенге чейин сурак болушу, ошо кыл күпүрөдөн өтүүбүз, жанагындай таразалар, Алла Таала ошо биздин ар бир ишибизди таразага тартат. Кыямат күнүндө пайгамбарлар жана жакшы адамдар шафаат кылышат. Кыямат күнүндө ошо пайгамбарыбыздын кабыктардан көлү бар деген сыяктуу көп ишенимдер бар. Ошонун баарына тең ыйман келтирүү. Жана өлгөндөн кийин тирүүлүү, сурак берүү деген нерсенин баары кыямат күнүнө ыйман келтирүүсүнө камтып кетет да. Кээ бир адамдар бар, мисалы кыямат күнүнөн бөлүп өлгөндөн кийин тирүүлүүнү өзүнчө түркү кылат да. Негизи туурасы өлгөндөн кийин тирүүлүү ушу кыямат кайымынын ичине эле кирип кетет да. Баары эле билген. Өлгөндөн кийин тирүүнөн кыямат башталат, ошонун баары бир кыямат кайымды түшүндүрөт да. Анан бул кыямат кайым качан болору бизге белгисиз. Хадисте өтпөдүкпү? Жибрил алейхиссалам келип сурабады ошондо. Ахбирна саа деген кыямат күнү айтып берчи дегенде, качан болот дегенде, ман масулана би'ана мен саи деди. Ошо сурап аткан киши билбесе, суралып аткан киши каяктан билсин атат. Демек, мунун качан болушу, качан башталышын эч ким билбейт. Бир гана Алла Таала билет, жана Алла Таала ошо болушуна жакындаган белгилерди гана бизге белгисиз койгон да, айтыпчы. Ошо белгилер жакындаганы кыямат күнү башталат. Ошондо Алла Таала Куранында айтат: "Ясалунака аниса" Ясалука аниса деп сенден сурашат атат, кыямат күнү качан болушат дегенде, "Кул иннама илмуха индаллах" деп. Анда мындай деп жооп айткын, албетте кыямат күнүнүн илими качан болору бир гана Алла Таалага таандык деп жооп берем дегенде. Демек, кыямат күнү бизге эч бир белгисиз болуп саналат. Бул 5-чи түркү. Мына ыйман 5-чи түркү ошо болду. Андан кийинкиси акыркы түркү, ыймандын түркү бул кадарга, тагдыр маселесине байланыштуу. Мындай дейт, "Ва ту'мина бил кадari хайрихи ва шаррихи" дейт да. Тагдырга ыйман келтирүү. Бул тагдыр деген мындайча кыскача айтканда, Алла Таала биз жарар элек деле, аалам жарар элек деле баардык нерсенин болушун, анан кандай болушун, кыяматка чейинки кандай болот, кандай өкүмдөр жүрөт, кандай адамдар жаралат. Ошо эмне майда чүйдөгө чейин баардык жазып койгон илимди тагдыр деп атат да. Жакшылык бизге келчү, башыбызга келчү жакшылыкта, жамандыктагы кандай болорун Алла Таала билип эле жазып, дайындап койгон. Биз чекте жарар элек деле мурун. Бул тагдыр маселеси өтө назик маселе, жакшы түшүнүш керек. Ушул маселе менен көп адамдар адашып кеткен. Ошол себептен бул хадис, ошо тагдыр жөнүндөгү хадис өзүнчө келет да. Биз ошондо кененирээк кылып түшүндүрөбүз. Азыр ошон үчүн мына жалпы эле айтып кетели. Кийинки сабакта түшүнөбүз. Мына ыйман жөнүндө маселе ушундай, кыскача. Ыймандын 6 түркү бар. Ар бир 6 түркүндө толук ишениш керек. Толук ошо ыйманга эмне камтылса ошонун баарынын тең бирдей ыйман келтириш керек. Эгерде кимдеги ошо 6 ыймандын 6 түркүнүн бирөөсүнө эле шек келтирип же бирөөсүнө эле ыйман келтирбей койсо, анда мусулман болуп саналбайт да. Эгерде мисалы Алла Таалага ыйман келтирдим мейли деп, мен фериштелерине, китептерине, Куранга келип, бирок кыямат күнү болбойт болуш керек деп ыйман келтирбей койгон болсо, анда булар мусулман болуп саналбайт да. Жана ошондой эле Алла Тааланын бир эле китебин же бир фериштесин четке алып, же бир пайгамбарын четке алып сыйлабастык кылып, пайгамбар эмес деп туруп ошо билип туруп ошондой кылган болсо, анда бул мусулман болуп саналбайт да. Ошо ыйманга толук бойдо биз ыйман келтиришибиз керек да. Бул мына ыйманга байланыштуу маселе болду. Андан кийинки ошо Жибрил алейхиссаламдын сурагы ихсан жөнүндө болгон. Ихсан жөнүндө айтып берчи дегенде айтпадык. Ихсан деген бул Алла Таалага чын жүрөктөн толук коркуу менен, толук берилүү менен Алла Таалага мен Алла Тааланы көрүп турам деген сезим менен ибадат кылсак, мен көрбөсөм да мени көрүп турат дегендей ибадат кылсак, ошол ихсан деп саналат. Демек бул айткан, мындайча айтканда, ибадаттын туу чокусу да. Кимдеги ушундай деңгээлге жеткенде, анда бул адам уже таквалыгы толукталып, ибадат туу чокусуна жеткен эң жакшы адамдардан болуп саналат да. Ихсан деп ушундай дейт. Андан кийинкиси мына
Жибраил алейхиссалам кыямат күнү суралды. Кыямат күнүндө айтты, сурады. Кыямат күнүндө пайгамбарыбыз билбейм деп жооп берди. Анан белгилеринен сурады. Белгилери ушу эки кыскача белгисин айтып, кыямат күнүнө жакындаганда ушундай ата энесине акарат кылып ак болгон адамдар же болбосо ушундай көп согуштар болуп, анан күң аялдар пайда болуп, ошолордон туулган балдар ушу өз эмелерине кожоюн катары болуп, ушу эмелеринин азаттыкка чыгышына себеп болгон заман келет деген мааниде айтты. Жана ошондой эле дагы бир белгиси кыямат күнүндө ушу жакындаганда жаңачыдан айлак жаңбаш талаада жүргөн малга айдап жүргөн адамдар эле бири күнү арасы жарышып атандаш там сала башташат дейт. Андан кийин ошо Умар разияллаху анху ушул суроо бүткөндөн көп убакыт өткөрдүм деди. Анан пайгамбар ушу Умар разияллаху суроо узатты, ошо кишини билесиңерби? Жок, мен билбейм, Алла таала жана анын элчиси билет деп жооп берди. Пайгамбар мындай айтты: бул Жибраил алейхиссалам силерге диниңерди үйрөтүп келди деп айтты. Мына ушул хадистин кыскача баяндалышы ушундай да. Эми көрүңүздөр, бул хадисте көптөгөн маанилер, көптөгөн пайдалар камтылган. Ошонун эле эң пайдалардан кыскача айтып кеткен болсок, ошо бизге окшогон, биз билбеген, биз көрбөгөн, билсек дагы көрбөгөн махруктар бар. Мына ушулардын бири мына периште. Мына периштелер бул хадисте карасак, Алланын каалоосу менен адамга, адам кейпинде айланып эле келе берет. Көрүңүздөрбү? Мына бир пайда. Жана ошондой эле алымдар айткандай, ошо илим алып аткан киши, ошо периште келген абалда, мисалы кийимин, дене башын таза кармап жүрүш керек да. Көрүңүзбү? Илим үйрөткөн экенде ошол убакта таза, жакшы кейпине келип бизге үйрөтүп кетти. Жана отурган адеби, мисалы өзүнүн устазы менен отуруп сабак кылып атканда, жакшы отуруп, жакын отуруп дегендей ушундай адептер менен сабак алыш керек. Жана андан кийинки пайда ошо ислам дининде 5 түркүктү билдик. Ислам 5 түркүктөн турат экен. Муну аны кийинки хадисте кенен түшүндүрөбүз. Жана ошондой эле ыйман жөнүндө өттүк. Ыймандын 6 түркү бар. Муну кыскача шарттадык. Жана ошондой ихсан жөнүндө түшүндүк. Жана кыямат кайын болорун билдик. Мунун илими бир гана Алла таалага таандык экен. Жана мунун белгилери бар. Белгилерин өттүк. Жана ошо хадисте келген Умар разияллаху анхунун жакшы сыпаттардын бири, жана ошого окшогон эле башка сахабалардын сыпаттардын бири, билбеген нерсесин не деп айтат? Билбейм деп айтат. Бир гана Алла таала жана элчиси билет деп жооп берет. Анан пайгамбар ушул Жибраил алейхиссалам силерге диниңерди келип үйрөтүп кетти деп кыскача түшүндүрүп кетти. Мына ушул хадистин кыскача баяндамасы ушундай. Эми Кудайым буйрса кийинки хадиске өтөлү.